Ассалому алейкум, достор! Бүгүн Фести сайты менен тааныштырам. Гуглга «Фести сайт» деп жазып издейсиздер. Мына, сайт чыкты. Сайтка киребиз. Бул англисче сайт болгондуктан, төмөнкү бөлүгүнөн тилди которуп алсаңыз болот. Мына, «русский» деп тандадык. Эгер чыкпаса сиздердин бул жерден, анда жогорудагы үч точканы басып, «перевести» дегенди басып, которуп алсаңыз болот каалаган тилиңизге. Бул сабагыңызда керектүү тексттерди кооздоп жазуу үчүн керек. Ал үчүн «Мгновенное творчество» бөлүмүнө киребиз. Ал үчүн жогорудагы үч сызыкчаны көрүп атасыздар, мына, ошого кириңиздер. Мына, ал жерден чыкты. Ушуга кирип туруп, «Текстовый макет» дегенди тандайбыз. Текстибизди мына ушундай кылып жазыш үчүн «Редактировать» дегенди басабыз. Мына, текст жаза турган поле чыкты. Бул жерге биздин текстибизди жазабыз. Мисалы, мына, скопировать этип эле койдум. Бүткөн соң «Заканчивать» басабыз. Жогоруда жашыл болуп турган. Мына, биздин текст мындай болуп чыгып калды. Дагы башка шаблондорду колдоно турган болсок, жогорудагы жаңы эле көрсөтүп кеттим, үч сызыкчаны басып эле, мына, спираль түрүндөгүн Дагы, мисалы, лабиринт. Мына, өзүбүздүн текстти жазыш үчүн «Редактировать» бастык дагы эле, кайра «Заканчивать» кылып койдук. Мына, текстти жайнатып чыгарып берди. Ушул шаблонду да колдонуп көрөлү. Жанагыдай эле «Редактировать» и «Заканчивать» кылабыз дагы, мына, биздин текстти эң сонун кылып чыгарып берди. Жазган тексттерибизди чыгарып алыш үчүн, мына, изображение кылып сактап же печатный документ кылып эле чыгарып аласыз.